Саламатсыздарбы, ОВД Лондон BBC студиясында Акчолпон Койчиева эл аралыгына спорт жаңылыктар менен таныштырабыз. Ислам мамлекети тобуна кошулуп кеткени үчүн Британдык атолдугунан ажыраган өспүрүм өлкөгө кайтып келүүнү каалап жатканын айтат. Соңку учурда антисемиттик чабуулдар күчөгөнгө каршылык билдирип, Франциянын туш тарабында миңдеген кишилер көчө жүрүштөрүнө чыгышты. Түштө Гуэльстин астында жайгашкан бул илгерки темир жол туннели дүйнөдөгү эң узун велосипед жолуна айланабы? Ислам мамлекети аттуу топту колдоп 15 жашында Сирияга кетип калган өспүрүм кыздын туугандары Британ өкмөтүнүн аны атолдуктан ажыраткан чечимине каршы чыгууда. Шамима Бегум чечимге капа болуп өлкөгө кайтууну каалап жатканын айтты. Ал жаңы төрөлгөн баласын Британияда чоңойтууну каалоодо. Шамима Бегум ушулайда каардуу согуштан качып чыкты. Ал өспүрүм курагында өзүн Ислам мамлекети деп атаган топко кошулган. Аталган топтун Сириядагы аймагы кыскарууда. Бирок ал Британияга кайтып келсе, эми кыйын болчудай. Анткени өкмөт аны британдык чыраныктан ажыратты. Ички иштер министрлиги Бегумдун апасына кат жөнөттү. Анда ички иштер министрлиги кызыңыз Шамима Бегумду Британиянын чыраныгынан ажыратуу чечимин чыгарды деп жазылат. Эгер бир аз өкүнгөнүн билдирсе, эгер британиялык жарандарды өлтүргөндөргө, жаракат келтиргендерге кошулса, анда өлкөгө кайтып келбеши керек. Шамима Бегум өткөн эс алуу күнү уул төрөдү. BBC андан интервью алып жаткан учурда ал уулун көйнөгүнүн астында көтөрүп турду. Ошондой болсо да, ички иштер министрлигинин чечими таасир бербегендей. Бегумдун үй бүлөсү ага аябай таң калып жатат. Адатта ал эч качан Бангладеште болгон эмес. Социалдык тармакта ал ошол жерде төрөлгөнү менен ал жерде эч качан болбогондугу тууралуу көп айтыптыр. Ал Британияда эле болгон. Ошого таң калыштуу чечим болуптур. Жана бул чечим юридикалык жактан ишке ашышына көзүм жетпейт. Бирөө жарымды Британиянын жарандыгынан ажыратуу үчүн ички иштер министрлиги коомдун кызыкчылыгын көздөп жатканын аныкташ керек. Ошого алар өздөрүн Британиянын кызыкчылыгына олуттуу доо кетирет дегендей алып жүрүштү. Мындан сырткары аларда башка өлкөнүн жарандыгын алуу мүмкүнчүлүгү бар. Эми Бегумдун апасы Бангладештин жараны экени белгилүү болууда. Бангладештин мыйзамына ылайык Бегум айым Бангладештин жараны. Тагыраак айтканда ал бир гана Британиянын жараны эмес. Ошондуктан эгер андан жарандыгы алынса, ал жарандыксыз калбайт. Ички иштер министрлиги жеке учурларга байланыштуу комментарий бербестиген, бирок жарандыктан ажыратуу боюнча кандай гана чечим болбосун, баары фактылардын негизинде кабыл алынганын билдирди. Франциянын туш тарабында миңдеген кишилер көчөгө чыгып, антисемиттик чабуулдар күчөгөнүнө каршылыгын билдиришти. Негизги акция Париждин борборунда болуп, 20 миңдей адам чогулду. Франциянын чыгышындагы еврейлердин көрүстөрүндө эстеликтерге свастика тартып кетишкен. Францияда антисемитизм көйгөйү күчөп жатат. Страсбург шаарынын жанындагы жөөт күмбөздөрдүн кордолушу бул маселени ого бетер курчутту. 96 жөөт күмбөзүнө фашисттердин символу свастиканы тартып кетишкен. Күмбөздөрдүн биринде кара карышкырлар деп аталган ашынган оңчул топтун аты жазылган. Шейшемби күнү Франциянын президенти Эммануэл Макрон окуя болгон жерге барып, жөөт коомчулугунун башчыларына антисемитизм кылмыштарына каршы катуураак чара көрүү иретинде кошумча мыйзамдарды кабыл аларын билдирди. Мен бул жерге бүткүл француз элинин атынан колдоо көрсөтүү үчүн келдим. Биздин өлкөдө мындай көрүнүш болуп жатканы уят. Ушундай маалда биргеликте туруубуз абзел жана антисемитизмге каршы күрөшүүнү убада кылам. Бул вандализм тууралуу Франциянын булуңгурчунда антисемитизмге каршы нааразылык акциясы башталарына бир нече саат калганда белгилүү болду. Париждеги Rue Le Public аянтына миңдеген тургундар чогулду. Алар жек көрүү, кылмыштарга каршылык көрсөтүп, жетишет деген плакаттарды көтөрүп чыгышкан. Мындай нерселер коркунуч жаратат. Мурда орун алган жаман окуяларды эске салат. Биз жаш муундарга жек көрүүдөн башка жолдор бар экенин көрсөтүүнү каалайбыз. Алардын жөөттөргө каршы эмне себеп бар экенин билбейбиз. Алар 1944-45 жылдары жөөттөрдү жек көрө баштаган. Андан бери көп убакыт өттү. Бул токтошу керек. Жетиштүү. Бардык партиялардан саясатчылар бул демонстрацияга кошулду. Бирок Ле Фронт аттуу оңчул партиясынын башчысы Марин Липен демонстрацияга катышкан жок. Францияда бүткүл Европа боюнча жөөттөрдүн эң чоң коомчулугу жашайт. Бирок соңку сурамжылоого ылайык жөөттөргө каршы кол салуулардын саны 2018 жылы 74% көтөрүлгөн.
Өткөн жумада протестке чыккандар француз философу Алан Финкелкраутту кирсионс деп атап, артка Тель-Авивке кет деп опузалап кыйкырып жатты. Сары кийимчендердин көтөрүлүшү мурда азчылыкты түзгөн антисемитисттерди күйлөнтүп койду деген пикирде. Бирок сары кийимчендердин жүрүшү буга тиешелүү болуудан оолак турууну каалайт. Сиздер көрүп жаткан BBC Кыргыз кызматы жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Орусиянын президенти Владимир Путин улутка жылдык кайрылуусунда элдин жашоо стандарттары жакында оңолот деп билдирди. Анын айтуусунда өлкөдө 19 миллион киши жакырчылыкта жашайт. Бул сан кылымдын башындагыга салыштырмалуу жарым эсеге азайды, деди ал. Орусия өнүгүүсүн тездетиши керек, аракет кылбай, мурунку ыкмада жашагысы келгендер кете берсе болот, деди президент Путин. Жапониянын соту өкмөт менен Фукушима атомдук станциясы миллиондогон доллар компенсация төлөшү керек деген чечим чыгарды. Йокохама районунун соту жетекчилер станциянын 3 реакторундагы кырсыкты алдын алууга жетиштүү аракет кылган эмес деди. Жер титирөө менен цунаминин айынан чыккан 8 жыл мурунку кырсыктан улам 150 бүлө жер которгон. Аларга 4 миллион доллар берилет. Конгресстин жаңы билдирүүсүндө айтылгандай, АКШ атомдук технология маалыматын Сауд Арабиясына берүүгө ашыгып жатат. Эл өкүлдөр жыйынындагы байкоо комитети бул кадам жакынкы чыгыштагы абалды ого бетер курчутат деген кабатырлануларды келтирген. Аймакта өтө упурталдуу деңгээлде жарыша куралдануу башталышы мүмкүн. Конгресс бул боюнча атайын тергөө жүргүзө турган болду. Ак үй үн ката элек. Швейцариянын полициясы билдиргендей, кечээ Кранс-Монтана аймагында болгон кар көчкүдө бир киши жабыркады. Куткаруу иштери токтотулду. Лыжа тебүүчүлөр үчүн белгиленген аймакка тонналаган кар түшүп, 4 киши куткарылды, бирок 12 чакты киши кар алдында калды деген жоромолдор бар. Туризм Таиланддагы эң ири бизнес. Жыл сайын өлкөгө 30 миллиондон ашуун турист келип кетет. Бирок анын натыйжасында өлкөнүн деңиз жээгинде бош жер калбай иштетилип, эс алуучулардын санынан жээк табияты бузулган. Голливудтун киносунда аты чыккан Майя Бэй жээгинде дээрлик бардык карал өлүп жок болгон. Өткөн жылы Таиланддын өкмөтү бул жээкти жаап койду. Үстүн караганда кооздугу өзүнө тартып турган аскалуу акиташ мунараларды бул укмуштуу көп-көк деңизден үстүнөн көрүүгө болот. Мындай көз жоосун алган пейзажда Голливудтун кинофильми тартылган. Бирок фильм аркылуу таанылган бул жээкке күнүнө миңдеген саякатчылар келе баштаган. Мурда Майя Бэйди сүзүп өткөнүбүздө кээде бул кичинекей булуңдун ичинде эле 200-дөн ашуун кайык болчу. Ал булуң эмес, кайнап турган базарга окшочу. Саякатчылар азыркы чейин Майя Бэйдин босогосуна келе алышат. Бирок жээкти көрүүгө мүмкүн болгон жер Ракта жайгашкан. Булар Израилден келишкен. Алардан аралга кирүүгө киргизилген чектөө тууралуу пикирин сурадык. Менимче олуттуу себеп бар окшойт. Анткени бизге чейин келген адамдар жээкти булгап кетишиптир. Ошол себептен биз ичкерге кире албай жатабыз. Улуттук парктар бөлүмүнүн кызматкерлери деңиздеги жашоо кантип калыбына келип жатканын көрүү үчүн келишти. Негизинен биз жансыз жана сынып калган каралдарды көрдүк. Жылдап созулган көзөмөлсүз туризмдин айынан ушундай зыян келтирилген. Жаңы каралдарды булуңдун түбүнө отургузууда. Ал өсүп жетилгенче көп жыл кетет. Ошондой болсо дагы жылыш бар. Аймактагы белгилүү туристтик жайдын капысынан жабылышы жергиликтүү ишкерлерге жаккан жок. Ишкерлер бул жерде туристтер көп болгонун таанышпайт. Бирок эми алардан дайын жок. Башында бир канча жолу саякатчыларды кабыл алуудан баш тартууга туура келди. Бизде системалуу саясат болбогондуктан мындай кадамдар имиджибизге көлөк көчүрөт. Биз Майя Бэйди жапканыбыз менен ал кайра качан ачылары белгисиз. Алгач бул туристтик аймакты 4 айга жабышкан. Эми ал түбөлүккө жабылды. Туристтер жээкке басып баруу үчүн кайыктарды аралдын башка жагына токтотуу каралууда. Чынында бул айырылуу табиятты коргоо менен аны көрүүнү каалаган миллиондогон адамдардын келүүсүнө мүмкүнчүлүк берүү жолун эч ким билбейт.
Британияда түштүк Уэльстин алды менен өткөн Ронда темир жол туннели аркылуу 70 жылдан ашуун убактан бери Свонзидеги портко көмүр ташылган. Ал 1968 жылы жабылган. Учурда активисттер бул туннелди жер алдындагы эң узак велосипед жолуна айлантууну көздөшүүдө. Кабарчыларыбыз бул жерди көрүп келишти. Жашыл адырлардын жана өсүп кеткен чөптүн алдында эски темир жол катылып жатат. Бир учурда көмүр чыгарган шаарларды түштүк Уэльс менен байланыштырган темир жол 60 жылдан бери колдонулбай келди. Кардиф шаарынан 30 километр ыраак жайгашкан Ронда туннели кайрадан колдонула башташы мүмкүн. Учурда ал темир жол туннелине түшүүнүн бир гана жолу бар. Аркан менен түшүү керек. Стив Макки ушул темир жол туннели жайгашкан жерде чоңойгон. Мен бул жерди биринчи жолу 10 жашымда көрдүм. Ушул жерге отуруп алып, туннелдин кооздугуна, ошону жасаган адамдардын өнөрүнө таң калчумун. Бул туннел 1890 жылы ачылып, 80 жыл бою поезд жол аркылуу көмүр ташылып жана Свонси портуна жүргүнчүлөрдү дагы ташычу. Коопсуздук маселесине байланыштуу 60-жылдары утурумдук жабылып, ошол бойдон кайра ачылган жок. Бул туннелди кайрадан ачып, велосипед жана жөө жүргүнчүлөрдүн жолун айлантуу туннелдерди жандантууну көздөгөн коомчулуктун негизги максатына айланды. Бул туннелди кайрадан ачууга канча убакыт кетет? Мага баары бир. Бул өтө сонун курулуш, кайра ачылышы керек. Узундугу 3 километрден ашкан бул туннел кайрадан ачылып велосипед жолуна айланчу болсо, Европадагы эң узун жана дүйнөдөгү экинчи эң узун туннел болуп калмакчы. Бул долбоор азырынча баштапкы стадиясында. Жакында жүргүзүлгөн сурамжылоо боюнча курулуштун азыркы акыбалы жарактуу жана оңдоп чыгууга 10 миллион фунт керектелет. Инженерлердин бири велосипед менен туннел аркылуу өтүп дагы көрдү. Мен үчүн эң кызыгы качан жана кайда барып калаарыңды билбей велосипед тээп кете берүү болду. Себеби туннель эки жагынан тең бүтөлгөн. Ичи караңгы. Учурунда туннелди иштеткен Highways England уюмунан туннелди Уэльстин жергиликтүү бийлигине өткөрүп берүү эмки кадамдардын бири. Андан кийин бул эски темир жолду кайра ишке киргизүүгө каражат топтоо керек болот. Жаңылыктардын соңунда Бээжиндеги миңдеген адамдардын шамдарын жарыгына курчалган Ак Сарай музейин көрө кетели. Карапайымдар кире албас шаар деп атыккан бул Ак Сарай дүйнөлүк мурастар тизмесине кирет. Анда шам чырак фестивалы биринчи жолу өтүүдө. Бул жерди көргөнү келгендер түстүү жарык менен катар жандуу музыка, опера дагы уга алат. Бул жолку фестиваль жумушчулардын, аскерлердин, полициянын эмгегин даңазалоого арналган. Бул жана башка жаңылыктар биздин интернет сайтыбыздын башкы бетинде турат. Биздин дарегибиз bbc.kyrgyz.com. Сайтыбыздан соңку эл аралык жаңылыктарды окуп, бүгүнкү радиосту уксаңыздар болот. BBC жаңылыктарын Facebook'та, Twitter'де жана YouTube'да табууга мүмкүн. Ал үчүн бизди BBC Кыргыз деп издеңиз. Программаны ушуну менен Жыйынтык Тайбыз, аны алып барган Акчолпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.